Э, билесиңби ал машина канча сом турушун? Билем, досум. Өмүр бою жер казсаң дагы, ал акчаны таба албайсың. Эптесең, айдабайсың машинаны. Досум, эми кырсык экен да. Сен азыр пока мүмкүнчүлүгүң бар го, сен бир нерсе кылып оңдоп тур. Мен сага эртең айлыгыман бөлүп бөлүп төлөп берем же болбосо карызга алып болсо да бөлүп төлөп берем. Алган айлыгың, айына 15 000 алсаң, кантип бөлүп төлөйсүң? Э, эмне, мүмкүнчүлүгү бар деп эле мени сындыра бересиңерби? Мен да өзүмдүн жашоом бар. Короче, мен сага бир саат убакыт берем, акчаны алып келип, ушул жерге коюп кой. Түшүндүм, досум. Уктуңбу? Уктум, досум. Давай. Уруп алдым деген машинаны. Ооба, досум, кырсык болуп калды. Билесиң а канча сом турарын? Билем, досум, кымбат турат ал машина, бирок мен Досум, сенден кымбат турбайт ал машина. Досум, бирок мен сага төлөп берем ал машинаны. Мен бир таанышым бар десең, ошол таанышыман акча алам, алып туруп, сенин ишиңди бүтүрүп туруп, анан кийин ал таанышым менен өзүм бүтүрүп алам, досум. Ал шарт эмес. Менде мүмкүнчүлүк бар, мен өзүм кылам. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, бөлүп бөлүп төлөйсүң. Э, бербесең деле мейличи, досум, ыраазымын. Мен сени жакшы көрөм, досум. Эң негизгиси, жаның аман экен. Боже, как завидую людям, что спят по ночам, спят по ночам. Мне во сне не видеть бы взгляд.